ата-энелер, урматтуу абитуриенттер, бүгүнкү 25-26 окуу жылына кабыл алуу өнөктүгүн ачып берүү үчүн сөз Жусуп Баласаган атындагы Кыргыз Улуттук университетинин ректору, география илимдеринин доктору, профессор Докторбек Токтосартович Чонтоевго берилет. Дайыр жолу саламатсыздар, урматтуу коллегалар, абитуриенттер. Жусуп Баласаган атындагы Кыргыз Улуттук университети өзүнүн эшигин абитуриенттер үчүн бүгүн ачык деп жарыялайт. Баардыгыңыздарга белгилүү, быйыл биздин улуттук университетке 100 жыл толуп атат. Ушул абитуриенттер ушул тарихий жылда сиздердин ушу тарихий абитуриент болуп атышыңыздар менен да куттуктайм. Кыргызстандагы өзгөчө статусу бар жогорку окуу жайлардын ичинен Жусуп Баласаган атындагы Кыргыз Улуттук университети жөнүндө бүгүнкү ситуация баардыгыңыздарга эле белгилүү бир топ жакшы иштер кылынып атат. Билим берүүнүн сапатын жогорулатуу боюнча, илим потенциалын өнүктүрүү боюнча, мезгилдин талабына жооп берген адистиктерди максаттуу жана толук масштабтуу даярдоо боюнча окуу жайыбызда окуу процессин, окуунун технологияларын эффективдүү киргизүү үчүн жетишерлик деңгээлдеги мүмкүнчүлүктөр жана техникалык ресурстар жетиштүү. Ошол эле мезгилде бүгүнкү күндө эл аралык долбоорлор жалпысынан улуттук университетте 250дөн ашыгыраак эл аралык долбоорлор бар. Анын ичинде 50дөн ашык долбоор именно бүгүнкү күндөгү дүйнөнүн алдыңкы жогорку окуу жайлары, алар Европанын, Кытайдын, Кореянын, Япониянын, эслем бул баягы КМШ мамлекеттерин эсептебегенде, ошондуктан бул багытта көп иштер жүргүзүлүп атат. Университетибиз дүйнөнүн өнүккөн өлкөлөрүнүн алдыңкы университеттеринин ассоциацияларынын интеграциясына кошулууда. Бул биринчиден университет КМШ тармактык университетинин, экинчиси Евразиялык университеттердин ассоциациясы жана үчүнчүсү Шанхай кызматташтык уюмунун университеттердин түзүү консорциумунун мүчөсү болуп кирди. Жогорудагы долбоорлордун алкагында Кыргыз Улуттук университети эң мыкты студенттерди чет өлкөдөн билим алууга кеңири жол ачылып атат деп айтсам болот. Бүгүнкү күндө эгер студент тапшырып биринчи курсту бүткөндөн кийин ошол өзүнүн тандап алган багыты боюнча жана ошол адистиги боюнча ошол эле мезгилде жанагы чет тилдеринин бир деңгээли жакшы деңгээлге жетишсе, Кытай тарапка көп жогорку окуу жайлар менен, Кореяда бир 4 алдыңкы окуу жай менен, Япониянын 2 алдыңкы окуу жай менен, сөзсүз түрдө Россиянын, Европанын, коңшу Орто Азия мамлекеттеринин өлкөлөрүндө жана мобилдүүлүк боюнча да ошол эле мезгилде бир определенный семестрлерге барып окуп келүүгө чоң жол ачылууда. Жалпы Жусуп Баласаган атындагы Кыргыз Улуттук университетинде бүгүнкү күндө 25-26 окуу жылында 14 институт, 14 факультет, 4 колледж, 4 кесиптик регионалдык борбор, PhD аспирантура, докторантура, изденүүчүлүк институтуна кабыл алуулар жүргүзүлөт. Жалпысынан быйылкы жылга план боюнча 9700 абитуриент кабыл алабыз. Алар бакалавриат багытында 62 багыт боюнча 5000 абитуриентти, адистик боюнча 5 адистик боюнча 400 абитуриентти, магистратура боюнча 50 багытка 1800 абитуриентти, колледждер менен орто кесиптик билим берүү багытында 16 адистик боюнча 2300 абитуриентти, PhD докторантурада 16 багыт боюнча 160 абитуриентти кабыл алабыз. Ошондой эле аспирантура, докторантура жана изденүүчүлүк институтуна 16 багыт боюнча 40 изденүүчү кабыл алынат. Дагы бир жолу урматтуу бүтүрүүчүлөр, абитуриенттер, Кыргыз Улуттук университетинин жогорку окуу жайлардын алдыңкы баш көчүндөгү окуу жай экендигин баса белгилеп, бүгүнкү ушул биринчи турду ачык деп жарыялайм. Урматтуу абитуриенттер, урматтуу ата-энелер, өзүңүздөргө белгилүү кабыл алуу онлайн портал аркылуу жүргүзүлөт. Сиздер аралыкта туруп эле ушул конкурска катышууга каттансаңыздар болот. 2020.edu.gov.kg онлайн порталы аркылуу жүргүзүлөт.
Биринчи тур бүгүн мына саат 9-да башталды. 16 күнү саат 2-де бүтөт. 4-күнү 17 күнү саат 11-ден баштап система сунуштаган абитуриенттердин документтерин кабыл алуу башталат. Анда урматтуу абитуриенттер, сиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Кабыл алуу комиссиясына да ийгилик каалайбыз. Бар болуңуздар. Анда бүгүнкү чогулушту жабык деп жарыялайбыз. Таза кабыл алуу иштеп бериңиздер. Ар бир абитуриентке как положено болгондой ачык так түшүндүрүңүздөр. Эч кандай мындай эме болбосун. Түшүнүктүү бардыңыздарга. Прошу ата-энелерди дагы, абитуриенттерди да кабыл алганда мындай кичине жумшагыраак, вежливый болгондой какес түшүндүрүп бериңиздер. И дагы бир жолу баса белгилеп айтам, сак болуңуздар. Сак болуңуздар. Лишний эч менен эч кандай сүйлөшпөйсүздөр. Баары онлайн каралып турулуп атат. Макулбу? Ийгилик ишиңиздерге дагы.